Ичеги, карын, оорулардын баардыгын тазалап, и бизде баягы жөндөн жөн семирип кеткен аялдар үчүн, эркектер үчүн дагы денедеги воздухтарды чыгарып берүүгө дагы аябай жардам берет ошо. Сыбактын борбордук жума мечити, жума базар. Бул жактан, центрден келгенде, бул жерде Green Leaf деген, бул жакта кийим дүкөн экен, бул жакта Green Leafтин товарлары сата турган жер экен. Пайдалуу, ден соолукка пайдалуу товарлар бар экен ушул жерде. Азыр Айсулуу эжебиз сизге түшүндүрүп берет. Сиздер саламатсыздарбы? Азыр биз ушул бальзам боюнча айтып кетсем, бул бальзамдын составы аябай чөптөн, гүлдөн жасалган бальзамдар. Булар эмне кылат? Булар буттун, тизенин сууктарын, биздин азыр көп адамдарыбыз Москвада, Россияда иштеп келип атат, ошол жактагы өткөн сууктарга, намаз окуган кезде, биздин аталарыбыз, энелерибиз намаз окуган кезде тизелерим ооруйт десеңиздер, ушуну тизеңиздерге сыйпасаңыздар, ушундай сонун кылып сразу больду жок кылып, шамалдашты алып, бутуңуздардын оорусу калат, сразу кызытып, ооруну алып туруп, сиздерге пайдасы өтө чоң, лечебный. Ушуну колдонуңуздар. Курттар аябай көп, куртту түшүрүш бизге аябай проблема. Бул курт көбөйгөндө организм өзү слабый болот дагы, иммунитети начарлап, ооруга болгон туруксуздугу жоголот. Бул биздин алоэден жасалат бул капсула. Буну чоң адамдан кичинекей адамга чейин колдонсо боло берет. Эртең менен ач карын экини, кечкурун ач карын экини ичесиздер. Булар ичеги, карын, оорулардын баардыгын тазалап, и бизде баягы жөндөн жөн семирип кеткен аялдар үчүн, эркектер үчүн дагы денедеги воздухтарды чыгарып берүүгө дагы аябай жардам берет. Ошону менен бирге лечебный, буну сөзсүз колдонуңуздар. Ал эми бул кукурузный чайыбыз, бул составында кукурузный эле чай эмес, башка дагы чөптөр, гүлдөрдөн жасалган. Бул германский бренд да бар. Бул дагы организмди, боорду, бөйрөктү, организмдеги шлактарды, ошондой менен бирге сахар, кимде сахар болсо, давлениясы болсо, ушуну ичсеңиздер, аябай сонун жардам берет. Буну ичкенде эле башыңыздардын ооругу токтоп, канды тазалайт, боорду тазалайт, бөйрөктөгү шлактарды тазалайт, ичеги, карындарды тазалап, ашыкча вести алат дагы, арыктатып. Бул дагы лечебный. Давлениядан арыламын десеңиздер, ушул чайлардан ичиңиздер. Ошондой эле бизде ушундай чудо шампундар бар. Бул шампундар биздин баягы чачтар төгүлүп, жаш өткөн сайын төгүлгөн же болбосо жаш туруп эле чачы төгүлгөн адамдарга, эркектерге болобу, жаш балдаргабы, чоң адамдарга болобу, бул өтө пайдасын тийгизип атат. Бул чач төгүлгөндөн кийин чачты кайта чыгарып, капкара чачтар чыгып калып атат. Ушуну алып колдонууңуздарды сунуштайм. Ошондой эле бизде мындай чачтарыбыз эрте эле агарып кетип атат. Азыр мына химикатты көп колдонгонубуздун негизинде биздин чачтар агарып кетип атат. Ушул чачты кайта чыкканда уже буну колдонсоңуздар, чачты карайтып өстүрүп атат, анан чачтын түшкөндөрүн дагы алдын алып атат. Ушул чудо шампундардан дагы колдонуңуздар. Анан ошондой эле бизде баардыгы күндө биздин керектелүүчү аялдарга сонун порошокторубуз бар, кыздар. Бул порошоктор сырттагы порошоктордон арзан, бул 1,5 килограмм турат. Бул эмне кылат? Бул кирди аябай таза жууйт, дактар кетет, жыты аябай сонун, уникальный. Анан самый главный, өтө таза жууйт. Үйдүн кирлериңиз да баягы жуугандан кийин катып калбайт, жумшак кылып кирлерди аябай сонун, сырттагы порошоктун оордун алмаштырат. Ушундан колдонууңуздарды сунуштаймын. Бул средствобуз биздин баягы азыр балдарды, окуучуларга ак көйнөккө ручка сызылып калабы, дак болуп калабы, ошону кымбат баалуу хиджабтарыңыздарды, светлый кийимдерди дак болуп калса, май төгүлүп калса, кетпес дактарды сразу чачып койсоңуздар, сразу эритип кетире турган ушундай чудо средство бар. Бунун жыты да аябай жакшынакай, дактарды, кирлерди аябай тез кетирет. Менен бирге эле бизде мындай сонун алоэден жасалган зубный паста бар. Бул граммы чоң, өзү арзан, чөнтөккө доступный, бирок бунун ооздогу стоматиттерге, десналарды агартканга, тиштеги шлактарды кетиргенге, анан буну папилломаларга шыбап койсоңуздар, күйүп түшүрүп коюп атат. Ошол менен бирге эле бул биздин лечебный, тиштердин сырткы эмалин дагы жакшы сактап берет. Азыр бизде бул товардын түрү бар, эмне кааласаңыздар, баардыгы бар, мыломоющий средстводон баштап. Косметика, бул жерде БАДдар, товардын баардык түрү бар. Башка компанияларга караганда арзан, чөнтөктөрүңүздөргө ыңгайлуу. Анан андан сырткары булардын сапаты аябай жогору. Келип колдонуп, ушул адрестен келип таап кетсеңиздер болот. Достор, мына силерге көрсөтүп берди. Бул товарлардан тышкары дагы өтө көп бул жерде, мына көрүп турасыздар, товарлар бар экен. Бул жерден башка дагы шаарда дагы товарлар бар экен. Силерге керектүү товарларды алып келип беришет. Келип консультация алып, сурап билип кетсеңиздер болот. Бул жерде, мисалы үчүн, мага жаккан нерселерден мынабу чачты төгүлүшүнө, ак чачтарга кара болуп өсүшүнө жардам бере турган нерселер жакты. Бул жакта мына ашказан, сахар, ошолорго пайдасы тие турган мындай товар бар экен. Бул жерде мына, мисалы үчүн, балдар өтө көп жүргөн балдар үчүн, мектеп эртең менен кетет, кечинде кайтат же болбосо иште жүргөндөр үчүн саат 8де кетет, кечинде шамга жакын кайтат, ушундай нерсе бар экен. Бул нерседен салып коесуз экен ботинкага, ботинканын жытын жоготуп турат экен. Мынабу үйгө освежитель экен, көрүнүшү дагы сонун, жыты дагы жакшы экен. Бул жакта мынабу нерсе бар экен, мисалы үчүн, тоонун үстүнөн даярдалат экен, БАД деп коет экен. Бул иммунитетти көтөргөнгө пайдасы өтө сонун, жакшы экен. Келип ушул жерден консультация алып, жазылып, товарлардан алып кетиңиздер. Дарегин дагы бир түшүндүрүп өтөбүз. Бул жакта мынабу Каримбердиев көчөсү, бул жакта Токтогул көчөсү, мынабу Сузактын жума мечити, борбордук жума мечити. Бул жакта центрден келгенде ушул Гринлиф дүкөнү.